мисал үчүн ошол эле обвинениянын күбөлөрү Шыкмаматов, Мамбеталиева мурунку заседанияда сотто обещать эткен, ушул заседание келет деген Мамбеталиева да келген жок бүгүн. Бүгүн анткени ошол адамдын допросу уланмакты, ал киши келген жок и Шыкмаматов дагы өзүнүн себептери менен келбептир, жүйөлүү себептер менен келе албай калыптыр. Бүгүн эртең менен Бишкектин Лелин райондук сотунда депутат Аида Салянованын үстүнөн козголгон иш боюнча соттук отурум 2 жол жылдырылып, акыры болбой калды. Ага күбө катары Алмамбет Шыкмаматов келиш керек болчу. Аида Салянованын жактоочусу жана күбө Шыкмаматовдун соттук отурумга келбегендигине байланыштуу Лелин райондук соту процессти 14 июлга жылдырды. Жактоочу Октябрь райондук сотунда башка отурумга катышып жаткандыгынан улам соттук отурумду жылдыруу өтүнүчү менен кайрылган. Андан башка да өтүнүчтөр канааттандырылбаганын Аида Салянова айтты. Менин суроолорума мен силерге указание бердим беле, мени менен негизи качандыр бир лицензияга чейин, лицензия даярдап атканда, возобновление даярдап аткан убакта, же болбосо андан кийин бир силер менен бир сөз болду беле дегенде баары айтты. Жок, биз сиз менен ал жөнүндө сүйлөшкөн эмеспиз, ошол боюнча сизди көрө да элекпиз деп атат да.